Эко Islamic Банк. Так, курс. Эко Islamic Банктын курсу мындай: 880 рубль алынып, 1.05тен сатылып атат. Ассаламу алейкум, биздин каналдын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Бүгүнкү күнгө 16 март 2022 жыл, саат 9 болуп калды. Буюрса, сиздерге курс валют, обменкалар, банктар, эжелер, банктарды сурадыңыздар, банктардан тартып аракет кылып беребиз. Сиздерден лайк. Достор, Финанс Кредит банкка да келип калдык. Бул жактын да курсун билели. Мына, сразу рубльден баштайбыз, достор. 880ден алынып, 1.05тен сатылып атат. Мынакей курс. Акырын көргөзүп берейин, өзүңүздөр көрүңүздөр. Азыр Аман банкка да барабыз. Аман банк. Аман банкта мындай экен курс. Что-то эскисиби же жаңысыбы, билбейм, мына ушундай экен. Айыл банкты да көрөбүз азыр. Московский, советский дейбиз биз. Обменкаларды да бир сыйра көргөзүп кетели. Обменкалар мондай, достор. Айыл банкка кирейин десем, что-то эл көп, аябай, аябай көп экен эл. Эми аракет кылабыз, таблосун тартканга аракет кылабыз, достор. Булар обменкалар. 97ден сатылып атат обменкалар. Айыл банкта, достор, мындай экен курс: 880ден рубль алынып, 1.05тен сатылып атат. Евро, доллар өзүңүздөр көрүп атасыздар. Лайк басып коюңуздар. Так, обменкалар көрөлү. Мынакей обменкалар. 16 март 2022 жыл, саат 9 бир аз өттү. Ушундай бул жак мындай. Так, дагы банктарды көргөнгө аракет жасайбыз, достор. Сиздер лайк басып көрүп отуруңуздар. Бакай банкты көрө кетели. Айыл банкта элдерди көрдүңүздөр, достор, очередь аябай көп. Могул жер болсо мондай экен, достор. Булар обменка. Бакай банкка келдик, мынакей, достор, Бакай банк. Кечинде саат, түнкү саат 11де тартып кеткенбиз, мына дагы келдик. Мондай курс: 880ден алынып, 1.05тен сатылып атат. Мына мондай курс. Азыр дагы аракет кылып көрөбүз банктарды тартканга. Биз Московский, советский дейбиз. Так, достор, Финка банк жабык. Финка банк жабык. Тартып көргөзөйүн десем. Бишкек шаары, Московский, советский. Бай Түшүм банкка барабыз азыр. Бай Түшүм кое элек пока, Бай Түшүм кое элек. Могу обменкаларды, достор, мен сурадым байкеден, сыртта турган табло могу ичи дагы ушундай аласыздарбы десем, ооба, ушундай алабыз дейт. Сыртта кандай болсо, ичинде дагы ушундай, достор. Бул обменка: 94төн алып, рубль 98ден сатылып атат. Мынакей, Бишкек шаары, Московский, советский обменкалар катары. Азыр РСК банкты билип беребиз, достор, анан жыйынтыктайбыз. Бул жерде 94төн алып, рубльди 97ден сатылып атат. Бул обменка. Анын жанында дагы мондай курс. Достор, РСК банкка да келдик. РСК банктын курсу мондай: мынакей, 880 рубль алынып, 1.05тен сатылып атат. Дээрлик банктар бүт 880ден болуп атат. Достор, ушу менен видеону аяктайбыз. Сиздерден лайк. Кудай буюрса, обед кечинде дагы билип бергенге аракет жасайбыз. Күнүңүздөр жакшы улансын, жакшы маанайда.